Түркиянын Анталия шаарында мекендештерди колдоо штабы ачылды. Бул штаб Түркияда коронавирустун айынан карантинге байланыштуу жумушсуз калган кыргыз жарандарына жардам көрсөтүү үчүн түзүлгөн. Штабтын уюштуруучулары атайын тизме түзүшүп, бир жагынан азык-түлүктөрдү да таратып жатышат. Жардамды оорулуулар, 14 жашка чейинки балдары бар муктаж үй-бүлөлөр, кош бойлуу айымдар, студенттер жана ишсиз калган адамдар ала алышат. Азыркы абалдан улам чет мамлекетте, анын ичинде Түркияда ар кандай максаттар менен жашап жаткан кыргыз мекендештерибиз бар. Ден соолугу начар, балалуу үй-бүлөлөр, кош бойлуу айымдар, студенттерге жардам көрсөтүү максатында мекендештерди колдоо штабы ачылды. Келиңиздер, көп түкүрсө көл болот дегендей, ар бир кыргыздын чыгаан атуулдары, мээримдүү лидер айымдары, баарыбыз биригип бир болуп ушул кырдаалдан бирге чыгалы. Биздин максатыбыз алыстагы мекендештерге жардам берүү. Аталган штабка учурда Анталия шаарындагы Түркмөн бирдиги федерация башчысы Мустафа Куш, Туана фирмасынын жетекчиси Адем Челик, ошондой эле Анатолий кафесинин ээси Айхан Топташ өздөрүнүн жардамдарын көрсөтүп, азык-түлүк алып келүүдө. Мындан сырткары Кыргызстандан ишкер Элдияр Абакиров жана Жогорку Кеңештин депутаты Жанар Акаев акчалай каражаттарын жөнөтүшкөн. Кыргызстандан келген жардамдарга көпүрө болуп сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жаткан Гүлжан Кутманбаева жана Элчибек Эшенов болууда. Достор, бүгүн Анталия шаарында мекендештерди колдоо штабы аркылуу жардамдар берилип, буюрса мына ушундай кутулар Анталия шаарындагы биздин мекендештерибизге таратылмакчы. Кайрымдуулукту жараткан сүйөт экен, ошон үчүн дайыма бирибизге кайрымдуулалы, бирге бололу. Рекламаларда жазылган эсеп номери аркылуу мына ушул штабка сиз дагы өзүңүздүн салымыңызды кошсоңуз болот. А биз болсо сизден келген мына ушул нерсени элге жеткирүүгө, ортодо туруп жардам берүүгө даярбыз. Штабтын башында туруп аны жетектеп жаткан Ырыскүл Кадырова учурда 650 киши жардамга муктаж экендигин кабарлап, тизмеге катталгандыгын билдирди. Алардын ичинен 120 киши жардам алышты. Кыргыздар үчүн чабаланып, жардамыңар дайым эмет атасыңар. Ар заман ушундай жүзүңөрдөн күлкү кетпейт, ишиңерге ийгилик болсун. Ар дайым мекендештерге жардам берип жүрөрүңөр. Рахмат алдыңар. Ар дайым жерде ысык, мерекелүү болуп, сиздер келип ийгилик болуп жүрөсүңөр. Рахмат, сиздер Кудай ыраазы болсун. Оңдун күндөрдө жардам берип атасыңар. Мээримдүү жардам үчүн каттоолор жеке гана Анталия шаарында көрсөтүлбөстөн бүтүндөй Түркия боюнча жүрүп жатыптыр. Бардыгына жетиштирүү үчүн албетте ошончолук көбүрөөк каражат керек. Андыктан уюштуруучулар демөөрчүлөрдү тартуу аракетинде. Бул эпидемия башталгандан мурун эле бизде ошондой кыйынчылыктар бар. Ошондуктан ушул штаб түбөлүктүү болсун деп биз кайрылуулар менен элибизге, Түркия элине, Кыргызстандагы парламенттерге колубузун бизге жардам берген агаларыбызга, эжекелерибизге кайрылып жатабыз. Пандемия таасири бир топ жарандарды ишсиз калтырды. Демек жумушсуздук ашсыз, үйсүз, маанайсыз калууга алып келет. Коронавирустун айынан түзүлгөн кырдаал элдин жана мамлекеттердин башына салган проблемалары дароо эле түзөлүп ордуна келе койбойт. Андыктан бул штаб да узакка чейин кызматта болорун билдирди. Клара Кудайбергенова, Түркия, Анталия шаары.